Жеткенчикке жетти ушул өнөрлөрчү. Эми бизден кийинки муунга калса деген, ошого себеп болсок, ошого бир биз дагы шарт түзүп кетсек деген эле ой. Ушу элибизде ушундай улуттук оюндар болуп турса, салт санаа ушулар жүрүп турса деп. Ушул кыргыздар ушундай ат үстүндө жүрүп, мындай жигиттик бир ушундай өнөрлөр менен тарбияланып турса деп ойлойбуз да ушундай. Биз каныбыздан, намыстан деп атканыбыз, ата бабабыз ат үстүндө эле жүргөн, өмүр бою көчмөн эл болгон, жашообуз тоже атка байланган. Ушул улуттук салтыбыз, ушул оюндарыбыз менен ата бабалар калтырып кеткен, биздин кандан жанга өтүп келаткан оюндарыбыз менен сыймыктана алабыз да биз.